Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh, hurmatly dostlar. Sabaqtar ustulantабыз жин жана шайтандар аламы өтүлүүчү маселебиз. Ошол жиндерден жана шайтандардан тосулуучу куралдар, жолдор, ыкмалар. Ошолордун ичинен негизги бир маселеге келгенбиз. Бул шайтандын кылган ишине каршы иш кылып, ошол аркылуу андан тосулуу, ага сокку берүү. Бүгүнкү өтүлүүчү маселебиз кайсы иште биз окшошпош керекпиз? Бул бир мисалы үчүн бир бут кийимди кийип басуу. Бут кийим экөө да. Мисалы үчүн экөөнү кийип басыш керек. Бирок кээ бир учурда ушу бир буттап кээ бирлер басат, бир бутун кийип алып секирип анан же болбосо ошол эки жуп нерседен турган кийимдердин бирөөсүн гана кийүү. Мындайча айтканда, эми көбүнчө ушул бут кийимге же ушу бутка кие турган кийимдерге тийиши болот. Себеп дегенде бул бир эки жуп нерсенин бирөөсүн кийип жүрүү бул шайтандын ишине кирет. Хадисте келет, имам Бухари, имам Муслимдер Абу Хурайра радыйаллаху анхудан риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: силердин бирөөңөр бир бут кийимди кийип басып жүрбөсүн деген. Себеп дегенде шайтан бир бут кийим менен басат деген. Бирөөнү кийип алып, бул ошонун адатында, ошонун табиятындагы нерсе. Демек, дайыма эки бут кийимди кийип алып, жакшынакай кылып жүргөн. Бул ден соолукка да жакшы. Себеп дегенде бул чалынып, жыгылганга да алып келиши мүмкүн. Албетте, ар тажрыйбада болгон нерсе бир буттап кетип атып теңдик болбойт. Анан кийин секире коет же эмете коет, ошону менен чалынып, анан өзүнө зыян келет. Бул жактан дагы өзүңө пайдалуураак болот. Жана эң негизгиси шайтандын ишине каршы иш болот. Дагы бир каршы кыла турган, ошо шайтандын ишине каршы кыла турган иштерден бул оң колуң менен берип бир нерсени, оң колуң менен алуу бирөөдөн. Хадисте келет, бул дагы имам Ибн Мажа, Ат-Табарони, имам ушул имамдар риваят кылган хадисте Абу Хурайрадан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: оң кол менен тамак ичкиле деген, оң кол менен суусундук ичкиле, тамак жегиле жана суусундук ичкиле. Жана оң колуң менен бирөөдөн алып, оң колуң менен бергин деген. Себеп дегенде шайтан сол колу менен тамак ичет, сол колу менен ичет, сол колу менен алат жана сол колу менен берет дейт. Дайыма ушул бул шариаттагы мындайча айтканда адаттардан, адептерден жакшы нерсени оң колду иштетиш керек. Ал эми жаман нерсеге сол колду иштетиш керек. Бул ошол чоң бир жакшы бир адептерден пайгамбарыбыз бизди тарбиялап үйрөтүп кеткен. Жана дагы бир чоң бир ошол шайтанга каршы кыла турган адатындагы иштерден бул шайтан текебер болот. Текебер жана өйдөлөнүп жүрөт. Өзүн кыйынмын деп ушундай бир акыбалда. Ошон үчүн эгерде кимде ким жөнөкөй боло турган болсо, анда албетте шайтанга кылган соккусу күчтүү болот. Себеп дегенде бул текеберлик, кибр дейт. Бул жүрөк ооруларына кирет. Чоң жүрөк ооруларына кирет. Кимде бул жүрөгүндө болсо, албетте бул ошол кишини кыйратат. Себеп дегенде Куранда келет, Аллах Таала кабар берип айткан иблис тууралуу: Астаизу билла ва из кулна лил малаикати усджуду ли Адама дейт. Биз периштелерге Адамга сажда кыл деп буйрудук дейт. Фасажаду, периштелер ошол замат Адамга сажда кылышты дейт. Адамга сажда кылды деген албетте бул ибадат саждасы, ибадат маанисиндеги сажда эмес. Бул эмне? Саламдашуу, саламдашуу, Адам менен саламдашуу маанисинде. Алар периштелер ошол замат Аллахтын буйругуна моюн сунуп сажда кылышты дейт. Илля иблис, бир гана иблис сажда кылган жок дейт. Ушу бүт асмандагы периштелер сажда кылып атса, жаңгыс иблис турат. Эмнеге? Аба вастагбара дейт. Жүз буруп текеберленди дейт. Ушулардан өзүн кыйын көрдү. Бүт ошол периштелерден. Бирок акыйкатта өзү эң төмөн зат болчу алардын арасында. Ва кана минал кафирин дейт. Жана ушул иши менен, ушу текебер жүрөгүндөгү текеберлик иши сыртына чыгуу менен
Эмне болуп кетти дейт? Имансыз капырлардан болуп кетти дейт. Жада калса демек текеберлик ушунчалык оор күнөө жана оору болот. Кишини динден чыгарып ийиши мүмкүн. Ошон үчүн пайгамбарыбыз бекер айткан жок. Кимдин жүрөгүндө кыпындай өлчөмдө эгер текеберлик болсо, бейишке кирбейт деди. Себеп дегенде бунун зыяны өтө чоң. Ушул чекитте токтоп турабыз. Эми адаттагы үйрөнүүчү дуабыз биз зикирлерге келгенбиз. Зикир деген Аллахты эстөө сөздөрү. Алхамдулилlah, субханаллах, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, ла хавла ва ла куввата илля биллах сымал зикирлер. Ошол зикирлерден биз ат-тасбихке келгенбиз. Тасбих деген сөз бул эмне? Бул Аллахты айыптардан, кемчиликтерден арылтуу. Аллах кемелдүү зат, эч кандай кемчилик жана айыптар ага ыйгарылбайт. Ошону тасбих дейт. Бунун сөзү кандай болот? Субханаллахи ва бихамдихи ва субханаллахил азим. Ушундай сыяктуу субханаллах деген зикирлер болот. Хадисте келет, Имам Бухари риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, эки сөз бар, тилге жеңил деген. Калиматани хафифатани алал лисан. Тилге жеңил эки сөз дейт. Таразада бул экөө оор дейт. Ал эми Ар-Рахманга, Аллах Таалага бул эки сөз сүйүктүү дейт. Үч нерсени айтып атат. Кайсы? Тилге жеңил, таразада оор, Аллахка сүйүктүү. Кайсы сөз экен? Субханаллахил азими, субханаллахи ва бихамдихи. Ушул зикир. Зикир өзү эмне? Бул жүрөктү, рухту эргите турган, нафска тынчтык бере турган нерселерден. Аллах Таала өзүнүн мээрими менен ушу бизди зикир кылууну бизге берип койгон, пайгамбар аркылуу бизге үйрөтүп койгон. Кимде ким ушул нерсени ыйман келтиргенде айта турган болсо, ыйман келтирген акыбалда, түшүнгөн акыбалда, жада калса жөн эле тил менен айта турган болсо, жүрөк эргип эс алат. Жана бул эмне? Ушул эки жеңил сөз менен айтып койсо, киши кыямат күнү жакшы амал куржунун чогултуп, жана кыямат күнү таразада бул нерселер оор болот. Бүгүн көрүнбөгөн нерсе анын жоктугуна далалат кылбайт. Эртең ушулар албетте чоң бир нерсеге айланат. Кыямат күнү Аллахтын астында турганда ар бир зикирди Аллах Таала эмне? Кайтарып берет. Көзгө көрүнө турган, өлчөнө турган деңгээлде. Жана ушул зикирлердин негизинде Аллах Таала ошол айткан пендесинин жүрөгүнөн кайгы, капа, кыжалатты арылтып, андан жамандыкты кетирет жана жакшы акыбалга алып келет. Ушул зикир аркылуу. Ошон үчүн эч убакта зикирди аз көрбөш керек. Аллахка сүйүктүү нерселер. Себептен бул жерде Аллахты улуктоо бар, Аллахты мактоо бар, андан жаман айыптарды арылоо бар. Көп нерселер бар. Аны тастыктоо бар, анын жаңгыздыгын. Ушунун баары ошо зикирге кайта турган нерселер. Демек, биз дайыма өзүбүздүн күнүбүздү, өзүбүздүн жашообузду Аллахты эстөө менен, зикир менен толтуруш керекпиз. Күнүгө ушу тилиң, ушул мүчө, чарчабаган мүчө, сүйлөсө дагы эртеден кечке сүйлөй берет. Сен тилиң чарчабайт го деп ошон үчүн бекер айтпайт. Ошон үчүн бул тилди Аллахты эстөөгө, жакшы сөзгө, ошо зикирге көндүрүп, адаттандырып коюш керек. Дайыма айта берсе, бул адатка айланат. Адат ал эми табиятка айланып келет. Анан ошол нерсе өзүнөн өзү тилиңен чыга берет. Аны менен бирге таразаң толо берет. Аллах Таала баарыбызды ошол зикирлердин себеби менен бизди жиндердин, шайтандардын зыянынан сактасын. Жана өзүнө гана сыйынуучу, пайгамбарын гана ээрчүүчү пенделерден кылсын. Жана ошол сабактарыбызды ихластуу, берекелүү жана дайымдуу кылсын. Субханакаллахумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Görüşkünce sağ salamatda olunuzlar. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.